Ушул азыркы көрө турган видеоңуздар только жеңил түрүндө эле кирптей болуп кармаганда эле көрсөңүздөр болот. Биз ушул жеңил түрү менен эле айыгып, ушу менен колдонуп атып айыгып кеттик. Биздики жеңил эле кирп түрүндө эле кирптей болуп эле өттү. Если оорураак болуп кала турган болсо, бар врачтарга барып көрүнүшүңүздөр керек. Муну кылбас керек. Биринчи врачка барып көрүнүп, анан эмесеңер, бул деген температурасы жок. Жана температура боло электеги кыла турган нерсе булчу. Assalamu alaikum белек жаңылыктардын көрүүчүлөрү. Бүгүн 5-iyul 2020-жыл. Мына коронавирус дегенди ошону мондай кандай кылып аракет кылабыз ошону көрсөтүп коеюн дедим эле. Мына мындай соода алат келсеңер, анан мына чайнекке мынакей мен ушуларды кылып атам. Мына соода, туз, анан мындай столовой ложки бир-бирден кайнак сууну могу чайнекке куябыз. Кайнак суу куйгандан кийин азыр жакшылап туруп көрсөтүп берейин. Мына кайнак сууну мондап кайнак суудан 1 литр куябыз. Анан мына 1 литр кайнак сууну чайнекке куюп, анан могу столовой кашык менен мондай 1 туз салабыз. Туздан 1 кашык. Мына 1 литр сууга туздан 1 кашык салабыз. Анан мына сода. Мына пищевой сода деп коет экен. Бул пищевой содадан мынакей мындан да 1 чоң кашык салсак, кадимкидей буркурап кайнайт экен. Онда бурп деп кайнап. Мынакей. Мына ушу кайнагандан кийинкисин мына чайнекти алып эле кыргызча эле башыңарга эчтеке чүмкө этпей эле жөн эле ушул боюнча эле мурдуңар менен дем алат келсеңер. Мына мында деп мына биздин үй бүлө дагы бир сыйра ооруп чыктык. Бул кандай болгон кургак кирп сыяктуу болуп кармады. Эми бул жерден эч кандай кирпке деле окшобойт экен. Сөөктүн баарын, муундардын баарын оорутуп, башты оорутуп, ушундай киши адамды шалдыратып, ушундай кылып кармайт экен. Азыр биз семьябыз менен баарыбыз тең ушундай ингаляция кылып, баарыбыз тең жакшы болдук. Колуңардан келсе ушундай кылгыла. Мына ошондо бул жерге эч кандай деле эч эменин кереги жок экен. 1 туз, столовой кашык менен 1 туз, столовой кашык менен 1 соданы эле кайнаган сууга куюп эле, мына кичинекей чайнекке. Анан көбүнчө мурдуңар менен дем алганга аракет кылыңыздар керек. Мурун менен дем алганда ошондо сезилет экен, абдан жакшы сезим пайда болот экен. Мына ошонтип эле Кудайым буйрса жакшы болуп калдык. Бул да бир Алла Тааланын жиберген бир сыноосу болсо керек. Бул деле баягы чочко кирип, куш тумоо деген сыяктуу эле ошондой кирптердин бири болуп эле эртең Кудай жалгаса эртең ошол кирип кандай келсе ошондой чыгып кетет деген ойдобуз. Ылайым эле ошону чыгып кетсе экен, бул жаман оорудан Кыргызстаным тынч болсо экен. Балдарыбыз, кыздарыбыз, жигиттерибиз, кыргызстандардын баары ден соолуктары чың болуп эле ушул оору ылайым эле ошо куш тумоо, чочко тумоо сыяктуу эле тезирээк чыгып кетсе экен деп Кудайдан тилеп болуп туралы. Бул видеону мен интернеттен жанагы аудио запистен угуп калгам. Ошол өзү врач киши экен. Ал врачтын айтканы боюнча мынабеки сода туздарды ушинтип жасаганда
жана коронавирус дегендин чел кабыгы болот экен. Ошо чел кабыкты бул жууп кетет экен. Жууп жылаңачтап кетет экен. Ошо жылаңачтап кеткенден кийинкиси андан алын күчү жок болуп калып, калган организм өзү иштеп, тиги коронавирусту жок кылат экен. Ошо коронавирустун чел кабыгы болот дейт, сыртында ошо сода менен туз жууп кетет экен. Ич аяк жууган сыяктуу кылып эле чел кабыгын жууп коет деп ошондой аудиозапистен уккам. Эми ошону практически силерге көрсөтүп, бирөөбүзгө болсо бирөөбүзгө пайдасы тийсин деп көрсөтүп турган убагым. Эми ошол врачка 1000 мертебе рахмат. Биздин семьяга жардамы тийди. Өзү врач экен. Ылайым эле үй бүлөсү менен тынчтыкта болсун. Ушинтип элдердин керегине жарасын. Эми ошол биз баарыбыз эле бир эле Кыргызстан эмес, дүйнө жүзүнүн баары тынчып калса экен. Ушундай жаман илдеттен арылса экенбиз. Ошо жаман илдет кандай келсе, ошондой тез чыгып кетсе экен. Мына могун жика жасаган. Орекини. Момундай кылып. Мына жерде деген имбир. Имбирден канча штук имбир мен айтсам? 1 килограмм имбир. 1 килограмм имбирга. Бир эмес, даже аз эле 1-2 штук. 2-3 штук имбир дейт. Ошого жарым кило чеснок экен. Анан балдан канча кошот экен? 1 килограмм. 1 килограмм. Мына 1 килограммдык балдын челегин жасап турмагонучу. Болду. Ушуну аралаштырып туруп эле. Эртең менен ач карын ичиш керек. Мына уктумбу күнүгө эртең менен ач карын 1 чай кашыктан варенье сыяктуу кылып эле муну жей берет экенсиң. Мына ушундайларды колдонуп атабыз. Мына момундай экен. Анаферон деген момундай таблетка бар экен. Мына момундай экен. Анан кийин момундай дары бар экен. Азитромицин деген. Ошо канчадан ичет экен муну? Бир суткада бир нече ичет. Муну суткада 3 мал ичет. Могу анаферон деген 3 мал ичет экен. Муну 1 мал ичет экен. Мына ушуларды ичип аттык да. Мына дарылар ушулар. Үйдөгү. Мына момундай. Мону көрсөтсөң барып эмеге мечитке барыпчы. Мына момундай аты момундай экен. Көрдүңбү? Мындай таткол. Мынакей. Момундай. Бул деген мына жерден көз менен ооздон башка жердин баарына сүйкөйткөн. Кайер оорса да, башың оорса дагы, короче, мурдун ичтерине сүйкөш керек мунучу. Мореки мазды. Могу мазды да бул. Мына аз. Мына неме кылып көрсөтөйүн. Ачып туруп. Эсиңе кандай экенин көрөсүң. Мына ушуларды центральный мечиттен алдык да. Пайда калып турабыз. Ичи момундай экен. Жана эмерек маз деген сүйкөй турган ичи болуп экен. Көрдүңбү? Мынакей. Мондай сүйкөй. Ошуну жа мурдун ичине сүйкөп, чекеге баш ооруп атасың, башына ооруган жерине сүйкөп, бирок көзгө жакындатпаш керек мунучу. Морекини. Мурдун ичине сүйкөсөң өлө мурдунду ачат да бул. Мореки мазчы. Муну постоянно сыйпап бериш керек экен муну. Только көзгө сыйпабаш керек, оозго сыйпабаш керек болду. Ушу видеону алып барып эле мечитке алып барып көрсөтсөң, мына момундай бар экен депчи. Мына морекиси Дубайдан келген экен. Мындан башка аты менен бар экен, ал Кытай, Пакистан дейт, башкалар экен. Мынабу ат менен ал Рахих деген ат менен бул Дубайдан келген экен. Мунусу 301 сом. Мунусу 320 сом. Мунусу болсо 60 сом биякта. Мореки. Мына каалагандай кылып эле
Kalan uğandı çevirtkesi bunu. Çay kaşık menen. Allara kiydi. Bul içe turganı. Bul olsa. Şüköy turganı. Nasıl? Buna momdayı var. Masla bunu suç. O masla deyin gördün mü? Masla Черного Timina deydi. Momday. Bunu olsa buna görün mü? Uca böksörtü koyduk görün mü? İçi var. Bunu degen oşo moğul özünün kırışkasını ele koyup durup bir de içip durup öyle onu açıp durup özünün kırışkasına koyup durup may eken bulç. Bir de içesin dağının артынан balcalap olsun. Bu may damdan kulattı tamam emet son için артынан bal menen emet kot kesin. Bu masla Черного Timina degen. Bu da oşo meşte, sentralni meşte. Ana onday. Mana bunu içip tötөлдөp kaldık mı oraya? Uşular jakşı ken negizim onlar. Girip emege jakşı ken. Şunun bastı.